Саламатсыңар балдар. Кезектеги география сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Биз силер менен мурунку сабакта администрациялык аймак катары Ош облусу менен таанышканбыз. Кийинки администрациялык аймак бул бүгүнкү сабагыбыздын темасы болгон Чүй облусу. Сабактын жүрүшүндө Чүй облусунун географиялык абалы, администрациялык аймактык бөлүнүшү, калкы, калктын жайгашуусу, чарбасы жана транспорту менен таанышасыңар. Чүй облусу Кыргызстандын түндүк бөлүгүндө жайгашкан. Түндүгүнөн жана батышынан Казакстан, чыгышынан Ысык Көл, түштүгүнөн Нарын, түштүк батыш тарабынан Жалал Абад жана батышынан Талас облусу менен чектешип турат. Борбору Бишкек шаары 2007 жылдан бери Чүй облусунун борбору Бишкек шаары болуп калды. Чүй облусунун аянты 20,2 000 км² аянтты ээлейт. Халкынын саны 803,2 000 адам жашайт. Чүй облусунун администрациялык аймактык бөлүнүшү менен таанышып алалы. Республикабыздын эң түндүгүндө жайгашкан облус Чүй облусу. Райондору: Панфилов району Борбору Кайыңды шаарчасы, Жайыл району Борбору Карабалта шаары, Москва району Борбору Беловодск кыштагы, Сокулук району Борбору Сокулук кыштагы, Аламүдүн району Борбору Лебединовка кыштагы, Ысык Ата району Борбору Кант шаары, Чүй району Борбору Токмок шаары, Кемин району Борбору Кемин шаарчасы, шаарлары Карабалта, Кант, Токмок, Шопоков, Борбору Бишкек шаары. Шаарчалары Ак Түз, Борду, Кайыңды, Кемин, Орловка. Чүй облусу 8 администрациялык районго бөлүндү. 4 шаары, 5 шаарчасы бар. Администрациялык аймактык бөлүнүшү менен таанышып алдык, эмесе балдар суроого көңүл бурабыз. Чүй облусунун райондорунун борборлору кайсы деп ойлойсуңар? А. Жайыл, Панфилов, Москва. Б. Кемин, Талдыбулак, Кегети. В. Сокулук, Чүй, Аламүдүн. Г. Ак Түз, Борду, Аксуу. Каналдар берилген варианттардын ичинен Чүй облусунун райондорунун борборлору кайсы деп ойлойсуңар гана балдар? Ойлонуп көрүп суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. А. Жайыл, Панфилов, Москва. Б. Кемин, Талдыбулак, Кегети. В. Сокулук, Чүй, Аламүдүн. Г. Ак Түз, Борду, Аксуу. Гана балдар. Эмесе суроонун жообун карап көрө турган болсок, Чүй облусунун райондорунун борборлору Карабалта, Кайыңды, Беловодск, Чүй, Кант жана Кемин. Ал эми жалпы табиятын карап көрө турган болсок, облустун аймагынын түндүк аймагын ээлеп жаткан бул Чүй өрөөнү. Чүй өрөөнүн түштүгүндө Кыргыз Ала Тоосу, түндүк чыгышында Казакстан менен бөлүп турган тоо Иле Ала Тоосу, түштүгүндө Ысык Көлдөн бөлгөн тоо бул Күнгөй Ала Тоосу, түштүгүндө Суу Самыр өрөөнү Талас Ала Тоосунан бөлөт. Андан сырткары Суу Самыр жана Жумгал кырка тоолорунун капталдары дагы Чүй облусуна кирет. Түндүк капталдары. Ал эми абсолюттук бийиктигин карап көрө турган болсок, эң төмөн жери Камышановка кыштагы 550 метр бийиктикте турат. Эң бийик жери Кыргыз Ала Тоосундагы Аламүдүн чокусу 4895 метр бийиктикте. Облустун аймагынын басымдуу бөлүгүн Чүй өрөөнү ээлейт. Андан жогору адырлар жана дөңсөөлөр, этек тоолор көтөрүлүп турат. Алардын биринчи тилкеси Аларча, Аламүдүн жана Нооруз сууларынын өрөөндөрү менен тилмеленет. Айрым дөңсөөлөр Беш Күнгөй, Бас Бөлтөк, Шоро Башат жана башкалар жатат. Андан түштүгүрөөк, этек тоолордон бийигирээк
etek тоо дөбөдөн сөөлөрдүн экинчи тилкеси созулуп жатат. Алар биринчи тилкеден кеңдик багытта жаткан байтик өрөөнү менен бөлүнөт. Кыргыз ала тоосунун капталдары асимметриялык түзүлүштө. Түштүк капталдары кыска жана тик келет. Түндүгү жазы айрым айрыктары 20 километрге чейин жетип, өрөөн капчыгайлуу. Ири өрөөндөр Ашмара, Карабалта, Аксуу, Сокулук, Халарча, Аламүдүн, Ысыгата, Кегети, Шамшы, Коңорчок, Байдамтал жана Каракол. Чүйөрөөнү чыгышта кичи кемин өрөөнө өтөт. Чыгышта Иле жана Күнгөй ала тоолорунун аралыгында чоң кемин өрөөнү жайгашкан. Аталган тоолор чыгышта бири-бирине жакындашып, чоң кемин тоо тоонун түзөт. Чоң кемин өрөөнүнүн чыгышында көк ойрок жайылуусу бар. Ал эми облустун түштүк бөлүгү. Кыргызстандагы ири жайылуулардын бири Суу Самыр өрөөнү ээлейт. Ал деңиз деңгээлинен 2000-3200 метр бийиктикте жайгашкан. Облустун аймагынын басымдуу бөлүгүн Чүй өрөөнү ээлеп жаткандыгын көрдүңөр. Андан жогору адырлар, дөңсөөлөр жана этек тоолор көтөрүлүп жатат. Эмесе кийинки суроого көңүл бурабыз. Канабалдар, Чүй облусунда кайсы кендер көп кездешет? А. Коргошун цинк, Б. Висмут, В. Туз, Г. Кумшагыл. Канабалдар, Чүй облусунда көп кездешкен кендер кайсы деп ойлойсуңар? Гана ойлонуп көрүп суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Мына ушу кендердин ичинен Чүй облусунда көп кездешкен кендер бул Коргошун жана ошондой эле цинк кумшагыл болуп эсептелет. Металл эмес кендерге тальк, барит, каптоочу таштар, акиташ теги, курулуш куму, гипс, карапа чопо, таш туз, чопо, кумшагыл, минералдуу суулар жана ошондой эле ысык булактар. Мунун ичинен минералдык суулар бул аймактын тектоникалык жаракаларга тутумдаш келген аймактарында көбүнчө минералдык булактар жер бетине чыгат. Алар ысык ата, Аламүдүн жана Ак Суу капчыгайларында минералдык суулар бар. Эми металл рудалары көбүнчө буякта молибден, коргошун цинк, темир, бериллий, висмут жана ошондой эле алтын. Алтын кендери Талдыбулак, Далпраң, Камоотөр аймактарында кездешет. Сейрек кездешүүчү элементтер бул ак түстө. Демек Чүй облусу кен байлыктарынын ичинен металл эмес кендерге бай. Климатын карап көрө турган болсок, Чүй облусунун климаты кескин континенталдык, кургак жана ошондой эле жайы ысык. Кышы мелүүн суук. Тоо капталдарында бийиктеген сайын абанын температурасы төмөндөп, жаан-чачындын өлчөмү көбөйө баштайт. Июлдун орточо температурасы 17-25 градус Цельсияны түзүп, айрым убактарда 40 градус Цельсияга чейин жетет. Январдын орточо температурасы -7 градус Цельсия, ал эми өтө суук болгон убактарда дагы 38-39 градус Цельсияга жеткен убактары дагы байкалууда. Жаан-чачындардын саны 270-400 миллиметрди түзөт. Өзгөчөлөнгөн климаттык аймак бул Суу Самыр өрөөнү аймагында июлдун орточо температурасы 13-14 градус Цельсияны түзүп, январдын орточо температурасы -20-21 градус Цельсияны түзөт. Жаан-чачындардын саны 350-370 миллиметр. Кыргыз ала тоосунда аянты 520 километр квадратка жеткен 582 мөңгү бар. Булардын көбү Кыргыз ала тоосунун борбордук бөлүгүндө жайгашкан. Көбүнчө Чүй облусундагы агын суулардын бардыгы ушул мөңгүлөрдөн башталат. Чүй облусунун суулары негизинен Чүй, Нарын дарыяларынын алаптарына кирип, Чүй суусу Боом капчыгайынан чыга бергенде оң тараптан чоң кемин жана кичи кемин суулары менен кошулуп башталат. Ал эми сол куймалары Шамшы,
Кегети, Ысык Ата, Ала Мүдүн жана ошондой эле Кара Балта суулары, Чүй өрөөнүндө көбүнчө ирригациялык куймалар жана ошондой эле суу сактагычтар курулган. Алардын ичинен эң чоң мааниге ээ болгон бул Чоң Чүй каналы, бул Чүй өрөөнүн кесип өтөт. Агын суулар көбүнчө айыл чарбалык иштерде кеңири пайдаланылат. Ала Мүдүн капчыгайы Чүй областында Кыргыз Алатоосунун түндүк капталында жайгашкан. Ала Мүдүн капчыгайы кууш бийиктиги 1000 метрден 4000 метр бийиктикке чейин жетет. Капчыгайды аралап Ала Мүдүн мөңгүсүнөн башталган Ала Мүдүн мөлтүр суусу агат. Капчыгайдын бадалдуу шалба ландшафты, минералдуу суу булактары ажайып кооз. Ала Мүдүн капчыгайы малга жайыт, туристтик жай катары пайдаланылат. Топурак менен өсүмдүктөрүн карап көрө турган болсок, ал бийиктик алкактуулук боюнча ыраатуу таралган. Түзөңдөрдө, өрөөндүү аймактарда көбүнчө боз жана ачык топурактуу чөл жана жарым чөл талаалары басымдуулук кылат. Тоо этектеринде жапыз, орто бийиктиктеги тоо капталдарында көп бөлүгүндө коңур, кара жана каралжын күрөң шалба топурактары таралган. Талаа аймактары ээлеп жатат. Тоо капталдарынын түндүк беттеринде бадалдар жана токойлор өсөт. Альпы шалбаалары 2800 метр бийиктиктен башталып, андан ары гляциалдык, нивалдык алкактар жатат. Ошентип, жалпы жаратылышы боюнча Чүй облусунда көбүнчө антропогендик шарттардын натыйжасында Чүй облусунун жалпы жаратылышы көбүнчө антропогендик ландшафтарга айланган. Ал эми Чүй облусунун калкын карап көрө турган болсок, Чүй облусунун жалпы калкы 803,2 миң адам жашап, бул жалпы республикабыздын калкынын 16% түзөт. Калктын орточо жыштыгы 1 км квадрат аймакка 38 адамдан туура келет. Өспүрүмдөр 30,2% түзөт. Эмгек курамындагылар 57,6%, ал эми эмгек курамынан өткөндөр 12,2% түзөт экен. Мына бул боюнча жалпы карап көрө турган болсок, Чүй облусунда эмгек курамындагы адамдар көбүрөөк экендигин байкадыңар. Чүй облусунун калкынын улуттук курамы дагы өтө ар түрдүү. Кыргыздар 59,11% түзсө, орустар 20,81% түзөт, украиндер 1,35%, казактар 1,59%, өзбектер 1,84%, татарлар 0,81%, уйгурлар 1,90%, дунгандар 6,20%. Мына ошентип жалпы Чүй облусунун калкынын улуттук составы өтө ар түрдүүлүгү менен айырмаланат. Калктын отурукташуусун карап көрө турган болсок, калктын орточо жыштыгы 1 км квадрат аймакка 38 адамдан туура келет, бирок аймак боюнча калк бирдей отурукташкан эмес. Суу самыр өрөөнү аймактарында 1 км квадратка 5-15 адамга чейин туура келе турган болсо, тоо этектеринде 25-75 адамдан туура келет. Ал эми Чүй өрөөнүндө 1 км квадрат аймакта 150-250 адамдан туура келип отурукташкан. Эң калк жыш отурукташкан аймак бул Чүй өрөөнү. Андан сырткары тоолордо эл жашабаган жерлер, Кыргыз Ала Тоосу, Иле жана ошондой эле Күнгөй Ала Тоолорунун чокулары аймактарында калктар отурукташкан эмес. Чүй облусунун шаарларында дагы калктын жыштыгы өтө ар түрдүү. Анын ичинен Кара Балта, Шопоков, Кант жана Токмок шаарлары. Бул шаарлардын райондук маанидеги шаарларга Кара Балта, Шопоков жана Кант шаарларын киргизебиз. Областтык маанидеги шаар бул Токмок шаары. Бурана мунарасы Чүй областында Токмок шаарынан 12 км алыстыкта жайгашкан. Бурана бизге элибиздин өткөн заманындагы турмушу тууралуу көп нерсени баяндайт. Кыргыз Ала Тоосундагы 11-чи кылымдын тарыхый архитектуралык эстелиги. Ал мындан 1000 жыл мурун салынган. Бийиктиги 40 метр болгон.
Азыркы учурда бийиктиги 20 метр. Мунара жер титирөөдөн кийин талкаланган. Азыркы учурда анын бийиктиги 20 метр. Мунара жер титирөөдөн талкаланган. Токмоктогу бурана Караханилер мамлекетинен калган эстелик болуп саналат. Чүй облусу негизинен ири өнөр жайлуу аймактардын бири катары эсептелет. İri Önörcay işkanaları bul Karabalta Tooken Kombinatı, Kayındı Kant, Kant Sement Şifer Kombinatı, Avtorem Zavod Karabalta'da, Ak Süt Moskva rayonunda, Çüy Glas Tokmok şaharında, Himiya Metallurgiyalık Zavod Keminde, Negizinen azırkı uaktağı iştep jatkan İri Önörcay işkanaları. Андан сырткары Чүй облусунда айыл чарбасы дагы жакшы өнүккөн. Айыл чарбасында 13 мамлекеттик чарба же болбосо агрофирмалар бар. 25 акционердик коом, 94 коллективдүү чарба бирикмеси, 40 кооператив, 30 миңден ашык дыйкан чарбалары бар. Чүй облусу негизинен айыл чарбалуу, бышыкчылыктуу дыйканчылыктуу аймак деп айтсак дагы болот. Айыл чарбага жарактуу жерлерин карап көрө турган болсок, жалпы аянттын ичинен 66.7% бул айыл чарбага жарактуу жерлер. 31.1% айдоо жерлер, 1.1% мөмө жемиш, 1.6% жайыттар болуп эсептелет. Эмесе кийинки суроого жооп бергенге көңүл буралып алды. Айыл чарбасында кандай жерлер басымдуулук кылат? А. Айдоо, Б. Жайыт, В. Мөмө жемиш, Г. Саз. Канавалдар, айыл чарбасында кандай жерлер басымдуулук кылат деп ойлойсуңар? А. Айдоо, Б. Жайыт, В. Мөмө жемиш, Г. Саз. Канавалдар ойлонуп көрүп, суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Айыл чарбасында басымдуулук кылган жерлер бул сөзсүз түрдө айдоо жерлер. Мына ошо айдоо жерлердин көптүгү менен дагы Чүй облусу башка аймактардан айырмаланып турат. Мына ошого байланыштуу Чүй облусун Сары Өзөн Чүй деп аталышынын себеби дагы мына ушунда. Дыйканчылыкта көбүнчө дан эгиндери эгилет. Кант кызылчасы жана ошондой эле кант кызылчасынын уругун өстүрүү, беденин уругун өстүрүү, жашылча жемиштерди өстүрүү. Дыйканчылык чарбасы абдан көп тармактуулугу менен айырмаланат. Мал чарбасында ири мүйүстүү малдар, чочко чарбасы жана канаттуулар чарбасы жакшы өнүккөн. Демек, Чүй облусу бул өнөр жайлуу агрардык аймак деп атасак дагы болот. Чүй облусунун жалпы транспортун карап көрө турган болсок, транспорту абдан жакшы өнүккөн аймактардын бири. Анын ичинде темир жол транспорту Чалдыбар Бишкек Балыкчы, анын аралыгы 270 км аралыкты түзөт. Негизги орунга ээ болгон бул автомобиль транспорту. Автомобиль транспортунун узундугу 3.4 000 км аралыкка созулган. Негизги маанидеги жолдор бул Чалдыбар, Карабалта, Бишкек, Токмок, Балыкчы, Бишкек, Карабалта, Сосновка, Тунук. Андан сырткары биякта негизинен түтүк транспорттору жана ошондой эле электрдик транспорттун түрлөрү дагы жакшы өнүккөндүгү менен айырмаланып турат. Бүгүнкү сабактан биз Чүй облусу боюнча Чүй облусунун географиялык абалы менен тааныштык. Администрациялык аймактык бөлүнүшү менен таанышып алдык. Калкы жана калктын жайгашуусу, чарбасы жана транспорту менен тааныштык. Кийинки сабакта Талас облусу менен таанышабыз. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.